Assalomu alaykum ardaqtu Tezqavar kanalının körüvçülörü, qadırman qırğızstandıqtar, salamatsızdar mı? Amansızdar mı? Biz Bişkekteyiz. Bu çıkarılışta sizlerge telefon keyji internet dükönündögü telefondordun, smartfondordun jana jaŋı kelgen dünyalık brenddegi Mi markasındagı televizorlordun bağların sizlerge bilpireyiz. Kiev prospektisi menen Manas prospektisinin kesilişinde Telefon KG деген интернет магазин бар. Дал ушул дарекке келесиздер. Мына ушул домдун бурчунан Sierra кафесинин жанынан сиздер тепкич аркылуу кирсеңиздер, биринчи кабатта мындай телефон KG интернет дүкөнү иштейт. Смартфондор, аксессуарлар, гаджеттер, ноутбуктар, азыр эми телевизорлор да келип калыптыр. Сиздер көргөн телефонго байланышып, чалып, алдын ала заказ кылып келе берсеңиздер болот. Telefon KG internet dükkanı sizler Instagram'dan da tapsanızlar bulut. İki telefon numarı işteyt, internet saytı da işteyt. Anda biz kirip geldik. Hazır canı gelgen televizorlarda görüyoruz. Biz de şu yerde menedjer jigit kütüp aldı. Buyursa bizge koşumça malumatlardı bermekçe. Bu kaçı nesinizlerde olsa, bıltırkı jılı dağı, 2019 jılı. Mına uşul Bişkek'tegi telefon KG internet magazini andagı telefondordun, smartfondordun başka aksesuarlardan bağları tuğralı malumat bergen elek ardayım kelip telefondordu, aksesuarlardı kerektüü buyumdardı şu dükkönden satıp alıp duram. Emi olsa keçele internet saytından karadım ele telefon KG degen internet saytından karasam emi mına onday Mi markasındagı Xiaomi markasındagı televizorlar sınalgılar келип калыптыр. Ар түрдүү диагоналдагы телевизорлорду тапсаңыздар болот экен, азыр биздин суроолорго жооп берет. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, өзүңүз. Куттуктайбы? Ушундай телевизорлор келип калыптыр да, э? Оо, Xiaomi'nin. Телевизор десе эле биз LG'ni, Samsung'ту ушундай телевизорлорду элестетебиз да. Эми болсо, мындай Mi деген маркадагы, Xiaomi деген маркадагы телевизор келип калыптыр. Мына, көрдүңүздөрбү? Мына. Мына жерде жазуусу да турат. Көрдүңүздөрбү? Xiaomi. Mi деген аталыштагы телевизор. Бул диагоналы канча? Бул 43. 43 беш? Эң кичкиси 32'den башталат да. Эң кичинеси 32'den башталат. 32, 43, 55 жана 75 болот. 32, 43, 55, 75. 4 диагоналдагы телевизорлор азыр сиздерге келип атат. Ай, топ. Жакшы го. Бул Wi-Fi менен иштей береби? Wi-Fi менен иштей берет, Wi-Fi антенна менен да иштей берет. Бүт Play Market, микрофон бүт эмес менен да. Бул пульт экен да? Пульт менен иштей берет. Пульт менен бул эмес. Мына караңыздар, үйгө коюп алсаңыздар, үйүңүздөрдө Wi-Fi болсо, анда ушуну менен эле сиздер Tezqavar'dı televizor arkalı görüp dursanızlar bolat. YouTube'a girmişsiniz Tezqavar'dı görüyorlu. Hazır ile izleyip karabattınız mı? Мына. Көрдүңүз тор? Тез кабарды ушул жерден көрсөңүздөр болот туугандар. Ушул жерден эле көрө берет экенсиздер. Канча турат Redmi? Бунун баасы 24 000 сом. Мен 43 дюймдугу. 43 дюймдугу 24 000 сом турат. 24 000 сом. 24 000 сом. 32 дюймдугу бар, кичинереги булан. Мындан кичинереги. 32 дюйм. Канча ал? Ал 13900 сом турат. 13900. Почти 2 эсе арзан турат турбайбы? 55 бар, андан чоңураагы. 55. Мына коробкадагы канча? Бул 55. 55 ушул э? Бул 43. Анан будан да кичинекей, анан будан да чоңу бар да. 55тиги канча сом турат? 32950 сом. 32950 сом. Мына 43 дюймдук кале жок дегенде бир 8000 кошсо чоңун алып койсо болот турбайбы? Ошол выгоднойраак болот. Выгоднойраак болот. Буга флешка түшөбү? Флешка, HDMI бүт бар деген достуктар бар. Микрофондору да? 3-4 флешка сай салат да. 4 флешка. Микрофон деле бар да? Микрофон бар, бул жактан басып туруп. Голосовой поискысы болот да? Голосовой поиск бүт эмес. Салчын деле. Тез кабар. Тез кабар деп издеп атат. Тез кабарыбызды кылып таап койду. Тез кабар деп точно айтыш керек экен. Ошондо чыгат. Тез кабар. Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Издеп койду. Голосовой менен эле издеп койду. Көрдүңүздөр?
Baykadıңыздар. Демек, 4 түрдү дюймдагы телевизор бар экен. Эң арзаны 13000. Эң арзаны 13950. 13950 бул 32'lik диагональда. Андан кийин 43 дюйм бул 24000 сом. А 55'lik дюйм, мына сиздер көрүп турган коробканын ичинде 32950 сом. Ал эми 75'тиги 120000 сом. 120000 сом. 75'тиги 120000 сом болот экен. 75'тиги эми мына ал 55'тик турат го. Ушуга 2 келет. Мына дуалды целый ээлейт. Үйдүн бир жагын ээлеп калат. Мына чекелери серебристүү болот экен, а? Дизайн жакшы тептир бирок. Бүт флешкалары, майда чүйдөлөр аркасына түшөт дейм, а? Жанына түшөт. Жакшы. Маалымат алдык. Эми мына бул телефондор тууралуу дагы маалымат алайлычы. Кайсы телефон канча турат экен? Үстүнөн баштайын. Мына ал кандай саат? Бул смарт воч. Honor деген экен, а? Honor watch. Канча турат? 11000 сом, бе? 11000 сом. Кандай функциясы бар? Флешка салса болот, симка салса болот, симка салып сүйлөшсө болот. Сүйлөшсө да болот. Бүт ошо телефонго келген уведомлениелер баарын ушул жактан көрсөң болот. Мына сенсорный цветной экран болот. Сенсорный цветной экран. Мо iPhone. iPhone канча? Канча турат? iPhone канча? 11-й Pro версиясы 71000 сом. 71000 сом. iPhone. Жанында болсо iPhone 11-й бул 61000 сом. iPhone 11 61000 сом. Мынандай телефон да чыгып калган. 8 256 ГБ-лер бар. Бардыгы бар. Бардыгы бар. А 32, 64, 128 ГБ-тык памяттегилери бар экен. Бул кандай телефон болуп калды? Бул Realme. Realme дейби? Жаңы чыгып атат азыр ошол. Жаңы чыкты дегенде жаңы фирмабы же Mi'nin бир түрүбү? Бул жаңы фирма. Ошол Mi'ге окшоштуруп, характеристикалары ошолун окшош эле. Дизайны да окшош. Дизайндар да окшош келет. 16100 дейт. Бул Realme 5 Pro экен, а? Памяти канча болот булардык эми? Бул болсо жазуу солсо керек, э? 128 ГБ. 128 ГБ. Канча турат ушул? 16100 сом. 16100 сом. 64 бар, арзаныраак болот да. Арзаныраак болот, а? Эми Redmi-лерди көрөлүчү. Мына бул Redmi Note 8. Бул 10950 сом экен, а? Note 8-дер. 64 ГБ. Жакшы. Note 10 турат бул жерде. Note 10 канча? 28700 экен, а? 28700. Note 7 Pro турат. Бул 10700 сом экен. Андан сырткары сиздер сааттарды, мындай наушниктерди алсаңыздар болот. А бул жерде болсо бир аз арзаныраак телефондор да турат. Redmi Go деген 4950 сом. Эми балдарга алып берип койсоңуздар болот. 7300 сомго Redmi 8A'ны алсаңыздар болот экен. Redmi Note 8 Pro 14250 сом экен. Powerbank да керек да магачы жумушта. Кээде видео тартып жүргөндө Powerbank керек болуп калат. Бүгүн как раз ушу Powerbank алайын деп келдим. 150 сомдон башталат. Мага Redmi'нин 10000 деген бериңизчи. 10000 кайсы? 10000 алар бар. Быстрый зарядбы? Бул ошо быстрый зарядкасы менен Type-C кабель кетет. Эки порт менен 1550 сом болот. 1550 сом. А? Простой бар, обычный зарядкасы. Ал болсо 950 сом болот. 950 сом. Жакшы. Ушундан алайын, а? Ушундан бересиз. Ушуну алып кое бериңиз. Так, ушунун жаңысынан бериңиз. Түшүнүктүү. Андан сырткары мынал жакта карайлычы. Дагы эмнелер бар экен? Мынал наушниктер канчадан? Моолар. Бул 400 сомдук наушник. 400 сомдук наушниктер, а? А бул эмне? Бул светильник, сондай. Светильник, а? Тоже светильники. Комнатага коюп койсо болот экен, а? Ваза, да? Ваза. Гүлсүл салып. Светильник ваза. Сакал алгыч канча? Бритва. 1200 сом. 1200 сом. Бул жакшы мынан. Мындай сакал алганда ээкти тиштебейби акыры? Ошой. Менин сакал алгычы да. Кырып канатпайбы акыры? Жакшы элеби? Жок, жакшы. Ми. Жакшы экен да. Бул эмне менен иштейт? Бул заряд менен иштейт. Заряд алат. Өзүн заряд кылып койсо болот, а? Өзүн зарядтап. Жакшы. Практичнийби? Элдер алып атабы? Ооба, алат. 1200 сом экен. А бул эмне? Бул болсо ошо могу телевизорлорду Android кылып берет да, телефонго тара. Обычный эмеси, обычный телевизорлор бар го, мурда буга чейин. Ошолорду бул ошол Play Market, Google Chrome, бүт
телефонда бар. YouTube-ка да кирсе болот. Эң бүт YouTube-ка да кирсе болот. Бул функциясы жакшы турбайбы, э? YouTube. Мен ол жакта Netflix, YouTube бар деп бар. Ушуларга кире турган кылып, жөнөкөй эле кылып берет. Менде үйдө Samsung 32 дюймдагы телевизор колдонам да. Примерно бир 15 жыл болду окшойт. Ал телевизорлор жаңы чыкканда алганмын, анда студент болчумун. Анда эч кандай эмеси жок баякындай. Азыр санариптик чыгып калбады. Ошого койсом болот турбайбы? Ошого. Тиги Wi-Fi-бы, модем? Wi-Fi роутерлер. Роутерлер. 1200-дөн өйдө кетет, 2300 сомго чейин түрлөрү менен. 1200 сомдон 2300 сомго чейин. Мына кичинекей камера наблюденияларда да бар экен, э? Телефонго кошулат. Телефонго. Wi-Fi менен. Wi-Fi менен. Үйгө коюп койсом бала чакан карап турса болот. Башка мамлекетте жүрүшсө да карап турса болот. Жакшы экен. Зубный щёткасы бар экен көрүп турасыздар. Мынал жерде ачкилери турат 1450 сом деп. Кыскасы Redmi'nin бардык нерсесин тапса болот. Мынау коробкадагы адашпасам баягы швабра болсо керек, э? Швабра. Айтыңызчы, сиздердин азыркы бул турган дүкөнүңүздөр Бишкек шаарындагы Киев көчөсүнүн канчанчы дареги? Манас 57. Манас 57 бе? Манас 57 кесич. Манас проспектисинин 57-чи дарегине келе бересиздер. Андан сырткары дагы кайсы жерлерде бул дүкөнүңүздөрдүн сеттери бар? Азыр ушул жерде эле. Ушул жерде эле. Азыр ушул жакта. Анан интернет сайтыңыздар бар да? Көрсөк болобу? Телефон кези деген сайт бар. Мына визиткадан сиз ноутбуктан ачып туруңуз. Мен бул жерден сиздерге түшүндүрүп коёюн. Бул жерде мына көрүп турасыздар, telefon.kg деген интернет сайтка киресиздер. Мынандай интернет сайт ачылат. Телефондон ачсаңыздар деле болот. Мобильный версиясы да болсо керек анын. Мобильный версиясы бар. Телефондон да кирип, биякта бүт каалаган телефондорго кирип алса болот. Аксессуарлар бар. Ушул жакта кирип карай берсе. Баалары жазылган да? Баалары, характеристикалары, анан видео обзорлору менен ар бир телефондо. Бияктан аксессуарга кирсеңер болот. Телевизорлор бар атайын ушул. Торговый оборудованиялар бар, принтер, сканер. Бүт магазиндерге керек. Ноутбуктар бар менин. Смарт сааттар бар. Смарт сааттар. Кыскасы сиздерде телефон кечиде эмне товар болсо, анын бүт обзорлору менен интернет сайтка киргизип койгонсуздар. Ушул жактан эле заказ кылып алса боло берет. Ушул жактан эле заказ берсеңер, бүт Кыргызстандын бардык булуң бурчуна жеткирип беребиз. Бардык булуң бурчуна жеткирип бересиз. Доставканы бекер кылсак да болот сүйлөшүп. Сүйлөшүп. Мисалы Ошко. Ошко. Ошко телевизорлорду 300 сомдон жеткирип атабыз азыр. 300 сомдон доставкасы. Телевизорлор, телефондорду 200 сомдон сатабыз да. 200 сомдон доставкасы бар. Кошулат да. Телевизорлорго 300 сомдон болуп калат. Өтө жакшы турбай. Анда буюрса сиздин бул дүкөнүңүзгө биздин көрүүчүлөр, жалпы мекендештер келет, сатып алат деген терең ишеничтемин. Андыктан менин атымдан, Тез Кабардын атынан келгендерге бир аз арзандатып берсеңиз, скидка жасап берсеңиз дагы да сүйүнөбүз. Сөзсүз түрдө. Сөзсүз түрдө дейт. Анда келиңиздер. Телевизор керекпи мына? Телевизорду алыңыздар. Болгондо дагы дүйнөлүк маркадагы Xiaomi маркасындагы телевизорлор. Буюрса үйдө үй бүлөңүздөр менен жыргап көрөсүздөр. Көрүшкөнчө.